Апа, сизге кандай мактоо жарашат? Апа, сизден ким сыймыкты таба алышат? Апа, сизге теңдеше албайт эч бир жан, баардык мактоо сизге гана жарашат деген жагымдуу ырсаптардан соң Баткен облусуна караштуу Лейлек районунун Самат айылынын сыймыгы, үй бүлөбүздүн коту, жүрөгүбүздүн жылуулугу болгон кымбаттуу апабыз Байтуроева Саабатты бүгүнкү 64 жашка толгон туулган күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Апаке, сиз биздин жашообуздагы эң таза, эң жарык, эң мээримдүү адамсыз. Сиздин жылмайганыңыз үйүбүзгө жарык берип, сөзүңүз бизге дем, акылыңыз багыт болуп келет. Сиз бар үчүн биз өзүбүздү бактылуу, коопсуз, бай сезебиз. Сиз үй бүлөбүздүн тиреги, ынтымагы, берекеси, ар дайым бизди колдоп келген эң жакын адамыбызсыз. Апа, жашооңуз узун, ден соолугуңуз чың, көңүлүңүз дайыма жайдары болсун. Ар дайым балдарыңыздын, неберелериңиздин сый урматын көрүп, төрүбүздө кот болуп, узак өмүр сүрүңүз. Ар бир аткан таң сизге кубаныч, ар бир баткан күн тынчтык алып келсин. Ар дайым төрүбүздүн көркү болуп, ак батаңызды берип, жаныбызда жылдыздай жанып, жаркырап жайнап жүрө бериңиз. Сиздин неберелериңиз Айтурган, Марсель, Асылзат сиздин мээримиңизге бөлөнүп, сиз менен сыймыктанып чоңоюшсун. Биз сизди чексиз жакшы көрөбүз, апаке. Сиз биздин бактыбызсыз, биздин сыймыгыбызсыз. Дагы бир ирет туулган күнүңүз менен деп кызыңыз Айсулуу, күйөө балаңыз Нурсултан жана неберелериңиз куттукташат. Мама, бүгін сенің туған күнің, мен сені жақсы көрем. Мама, бүгін сенің туған күнің, мен сені жақсы көрем. Мама, жаным, мама, hey, мама, бүгін сенің туған күнің, мен сені жақсы көрем. Мама, бүгін сенің туған күнің, мен сені жақсы көрем. Мама, жаным, мама. Бәрін берген бар асылдың, сіздей маған жанашыр кім? Әннен шашу алып келдім, хей, тойына деп анашымның. Бақытымның тізбегісің, жақсы өмірдің іздерісің. Анам аман жүрген әр күн, хей, мереке ғой біздер үшін. Мама, бүгін сенің туған күнің, мен сені жақсы көрем. Мама.